Буга чейин креативдүү идеясы, күжүрмөн эмгеги менен коомчулуктун назарында жүргөн тазалык ишканасы эми чыр чатактын ордосуна айланып калгандай. Бул ирет аталган ишкананын башкы бухгалтери жана эки оператору кармалды. Былтыр муниципалдык мекеме 84 миллион сомго күйүүчү май үчүн талон сатып алган. Бирок аталган ишкананын башкы бухгалтери операторлор менен калада жумуш алып барууга багытталган күйүүчү май талондорун өздөрүн ыйгарып алышкан деп шектелүүдө. Мындан улам мекеменин кызматкерлерине ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу жана короту фактысы боюнча иш козголгон. Ишкананын башкы бухгалтери операторлор менен биргеликте жеңичинен сүйлөшүп алып, Бишкек шаарынын ичинде жумуш алып барууга багытталган күйүүчү май талондорун ыйгарып алып, өз билгенинде короткон. Аталган сотко чейин көндүрүштүн материалдары Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 205 беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринде катталды. Сот органдары тарабынан кармалган адамдарга карата 2 айга үй камагына алуу баш коргоо чарасы каралган. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Бирок тазалык ишканасынын жетекчиси Рысбек Сарпашев 84 миллион сомду кымырып алуу мүмкүн эмес дейт. Себеби күйүүчү майлоочу каражаттарды сатып алууга жылына 75-80 миллион сом бөлүнөт экен. Анын үстүнө бухгалтерияда бир талон жоголуп, бир сомдун эсеби чыкпай калган учур болгон эмес дейт ишкананын директору. Бир аз катачылык кетип калганда, жерде сөз болуп атат 16 тонна жөндөчү. 16 тонна с чем-то деп атат, где-то 650-700 миң сомго да сөз болуп атат. Биз азыр карап атабыз, со стороны правоохранительных органов иштеп атабыз, биздин отчет боюнча андай пока жок болуп атат да. Кайсы поставщик тендерден утса, анын талондорун ал бухгалтерияда сакталып, анан кийин жана оператор АГСМ-де коет, ошолор күнүгө заявканын негизинде бухгалтериядан алып, тиги поставщиктер менен займасы кылып турчу да. Учурда дайыны чыкпай жаткан бензин, дизель майлары шаардагы көчөлөрдү таштандыдан арылтууга багытталган. Шаар көчөлөрүн иретке келтирүү үчүн күнүнө 120-130 унаа тартылып, аларга 5 тоннадай күйүүчү каражат керектелет. Ал эми 16 тонна май 3 күнгө жетет экен. Андыктан тазалыктын унааларына деп берилген күйүүчү май уурдалса, дароо эле билинип калмак дейт ишкана жетекчилиги. Ал арада муниципалдык ишкананын кызматкерлеринин кармалышын вице-мэрге байланыштыргандар болууда. Өткөн жумада Бишкек шаарынын вице-мэри Мирлан Амантуров тазалык ишканасынын администрациясында иштеген кызматкерлер 50 миңден 100 миң сомго чейин айлык алып, ал эми көчө шыпыргандар андан 10 эсе аз алат деп билдирген. Аткаминер тазалык ишканасында финансылык башаламандык көп экенин айтып чыккан болчу. Тазалык муниципалдык мекемесинде 1147 кызматкер иштейт. Мекемеге жылына 400 миллион сом бөлүнсө, анын 320 миллиону гана кызматкерлердин колуна тиет. 400 миллионду ар бир жумушчуга бөлгөндө 22 миң сомдон алышат. Бирок кызматкерлер 5 миң сом айлык алып, 8 сааттан иштешет. Ишканада эмгектенген бир нече адам жок жерден эле маянасын көтөрүп алышыптыр. Адамдар өз өмүрүн тобокелдикке салып, 5 миң сомго иштеп жатканда, бир ууч адамга бюджеттин акчасын уурдоого жол бербейм. Ишкананын кызматкерлерине кылмыш иши ачылганы менен алар кызматтарынан четтетилген эмес. Оор берене менен айыпталып жаткан бухгалтер тазалык мекемесинде иштеп жатканына 10 жыл болуптур. Ал өткөн жылдын октябрь айында эле башкы эсепчи болуп дайындалган. Ал эми оператордун бири 3 жылдан бери иштесе, экинчиси 6 жылдан бери эмгектенет. Кайыр Жайлобекова, Урмат Мамбиталиев, НТС.